Подушканы куюп баштадык. Азыр сиздерге кыска нуска айтып түшүндүрөм. Ассалому алейкум, туугандар. Бул жерге ограждение болот. Ошого эни 50 сантиметр, чуңкурун 20-25 сантиметр казып алдык. Буну колдон келсе обязательно казыш керек подушканычы. Подушканы куюп туруп, анын үстүнө анан кийин 60 сантиметр огражденияга эме куябыз. Бетон куябыз. Бул үйдүн бүтүрүшкө алган болчумун. Анан клиент, заказчик суранып калды, ушу 6 сотикке айлантып тосуп берчи депчи. Анан макул болуп, ценасын айттым, 10 сомго бүтүрүп берем депчи. Сразу жарымын берди, ишти баштадык. Бул үйдү бүтүрүшкө алгам, бул азыр кургап атат. Абдан жакшы болуп. Ушу, туугандар, эгерде биздин иш көңүлгө жакса, уста керек болсо, үй салыш керек болсо же башка курулуш иштерин кылыш керек болсо, биринчи звонок кылып туруп, ценаны тактап туруп, мына шаар иштегенине 1000 сом, ал силерге 2000 сом которосуздар. Барып көрүп, алашып, бабаш алгандан кийин ошо 1000 сом, 2000 сомду кошуп коесуздар. Биз бүтүрүшкө алабыз, стройматериалдар өзүбүздөн депчи. Каналга подписаться болобуз, лайк басабыз, суроолор болсо беребиз.